Эң мыкты кыргыз саясатчысы? Исхак Раззаков менен Жусуп Абдрахманов. Бийлик мүмкүнчүлүкпү же сынообу? Экөө тең. Дүйнөлүк мыкты саясатчы? Мухаммед пайгамбар, анан Абубакыр Сыдык, Умар бин Хаттаб, Усман, Али. Анан мага Умар бин Абдулазиз дагы жагат. Кийинки доордогу саясатчылардан Жон Кеннеди эмнегедир баалайм. Акча адамды ачабы же бузабы? Экөө тең, ниетиңе, ыйманыңа, тилегиңе жараша. Сиздин эң чоң коркууңуз? Бул дүйнө өткөндөн кийин акыретим кандай болот деп, ушуну көп ойлоном. Жашоодогу өкүнгөн учуруңуз? Көп эле го. Бир адам кимден көп нерсе үйрөндүңүз? Пайгамбарыбыздан, атамдан. Жеңиш деген эмне сиз үчүн? Өз напсиңди жеңүү. Сизди сынга алганда биринчи реакцияңыз? Жылмаюу. Дос азаябы же көбөйөбү саясатта? Саясатта дос болбойт го. Бир нерсени кайра баштасам дей турчу учур барбы? Андай деле жок. Сиздин тыюу салынган темаңыз? Жеке жашоо. Кийинки 5 жылда өзүңүздү кайсыл ролдо көрөсүз? Адам эле болоюнчу. Рахмат.